13-декабрда «Нурдуу кайрымдуу кыздар» кайрымдуулук фонду жылуулук акциясын өткөрдү. Иш чаранын негизги максаты — энергетикалык кризисте кыйналып аткан мекендештерге жылуулук тартуулоо. Саамалыктын жүрүшүндө аз камсыз болгон жана майыптыгы бар 100 үй бүлөгө 100 тонна көмүр жана азык түлүк таратылды. Аталган фонддун президенти Гүлзира Бекназарова үймө үй кыдырып, жарандардын жашоосун өз көздөрү менен көрүшкөнүн, ошого жараша тизме түзүлгөнүн белгиледи. Барып, ошолордун өздөрүнүн шарттары менен таанышып, өздөрү барып, ар бир үймө үй карашып, мына ушул үй бүлөлөрдү таап келишип, абдан баягы бүгүнкү күндө абдан баягы ал акыбалы, мындайча айтканда, абдан муктаж болгон үй бүлөлөрдүн списокторун алып келишкен да. Кыздар барып, ар бири өздөрү тандап барып алып келишти. Айына эки үч жолу мына ушундай иш чара ар бир карайбыз. Ошол ДЦП балдарды баккан, мисалы үчүн, энелер үчүн дагы жакында дагы бир проект өткөрдүк. Баягы жалгыз бой энелерге моралдык жактан колдоо максатында дагы иш чаралар өткөн да. «Нурдуу кайрымдуу кыздар» кайрымдуулук фонду мындан 2 жыл мурда, тактап айтканда, пандемия учурунда түптөлгөн. Ошондон бери түрдүү долбоорлорду ишке ашырып, 30 миллион сомдой жардамга кол сунуп келет. Клексан же гепарин же жанагындай кислородный концентрат жетпей жаткан мезгилде биз ошол 80-90 кислородный концентратты баардык областтарга таркатканбыз. Ошол эле кымбат клексан, гепариндерди өзүбүздүн Турциядагы, Россияда иштешкен партнерлорубузга кайрылып, ошолорду дагы бекер таркатканбыз. Андан тышкары көптөгөн проектилерди жасап келатабыз. Бул фонддо 50дөн ашык ишкер айымдар чогулганбыз тигүүчү тармагынан. Ошол ишкер айымдардын жүрөгүнөн чыккан жылуулугу деп эсептесек болот. Мындан сырткары, боз үй тигилип, иш чаранын жалпы катышуучуларына ысык тамак таратылды. Жардам алган жарандар ыраазы болуп, уюштуруучуларга батасын беришти. Мен бул азыркы жардамга «Энелер мээрими» деген фонддо учетто турамын. Ошолор аркылуу мен жазылып калдым. Себеби беш балам бар, беш баламдын үчөөсү инвалид. Колумдагы балам пересадкага муктаж, боордон ооруйт. Жер тамда батирде жашаймын, үй суук. Алар көздөрү менен көрүп, билишип туруп, анан ушул жардамга мени жазды. Мен ушул жардам берип аткан нурлуу кайрымдуу кыздардын жамаатына ден соолук каалаймын, иштерине ийгилик каалаймын. Кандай ниет менен, кандай максат менен ушул ишти кылып, бизге жардам берип аткан болсо, ниеттерини Жаратканым өзү асыл кылсын. Рахмат дагы бир жолу жардам берген кыздарга. Бизде деген Райнста деген уюм бар, ошондо шелтер деген эме бар да, эме бир үй бар. Ошол жакта жанагы зордук зомбулук көргөн кыздар келип жашашат да. Мен ошол жакты карайм да. Оскар Райс деген блогер байке бар, ошол байке жазып, ошол байке аркылуу келдик. Нурлуу кайрымдуу кыздарга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Иш чараларды көп өткөзүшөт. Өткөндө 2-декабрда да чоң марафон өткөзүшкөн, аяка да барып катышканбыз.